Каракол шаарындагы облустук оорукананын аймагындагы мурда бош турган жер аз убакыт аралыгында эле чакан медициналык жайга айланды. Имараттын курулушу демөөрчүлөр тарабынан август айында башталып, 4 ай ичинде толук аягына чыкты. Болгондо да ичинде заманбап медициналык жабдыктары дагы даяр. Ысык Көл облустук төрөтүүнүн базасында ачылган мына бул амбулатордук диагностикалык бөлүм жалаң гана кош бойлуу аялдардын ден соолугуна багытталып ачылган экен. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, бул манипуляционная деген бөлмө экен. Атайын кош бойлуу аялдар келип дарыланып өзүнүн ден соолугун көзөмөлдөөчү бөлмөлөр ачылыптыр. Ошондой эле өзүңүздөр көрүп турасыздар, мына бул жерде дарыкана дейт, бул жакта палаталар экен. Ушу ден соолугунан жабыркаган кош бойлуу аялдардын келип күндүзү келип мындай дарыланып кетүүчү атайын орундуктар даярдалыптыр. Мындай бөлүмдүн ачылышы буга чейин республика боюнча Ысык Көл облусунда ушундай энелердин жана кош бойлуу айымдардын өлүмүн көрсөткүчү аябай жогору болуп келген бул облуста өлүмдөрдүн санын азайтат деген ишенич бар. Бөлүмчөдө кош бойлуу айымдардын ден соолугун чыңдоого бардык шарт бар. Рентген жана УЗИ аппараты өзүнчө, тишти дарылоочу жабдык жана башка зарыл болгон медициналык каражаттар 7 миллион сомго атайын буйрутма менен алынып келинген. Мурун деле аппараттар бар болчу, эми кичине бир аз эскирип калды. Азыркы аппараттар жаңы аппараттар, современный. Бул ачылгандан кийин мен бир топко өзгөрөт деп ойлойм. Эмне дегенде мурункулар роддомдун ичинен кабыл алынчу, эмне дегенде аякта сырттан инфекция алып келет. Роддом стерильный болуш керек, ошон үчүн бияка отдельный ачтык. Пандемия учурунда анализдерди Бишкекке жана Чолпон Атага ташып бир топ убара тартышкан дарыгерлердин түйүшүгө эми жеңилдеме болду. Ислам өнүктүрүү банкынын каржылоосу менен курулуп жаткан чоң лабораториянын курулушу 85% аяктап, жыл жаңыраары менен колдонууга берилгени турат. Эми бардык инфекциялык дартты ушул жерде туруп эле аныктоого мүмкүнчүлүк түзүлөт. Мошинасы бияка 400 чейин, 300 чейин анализ жасалып калат. Анан эң негизгиси бул эл аралык стандартка талабына жооп берген проектлери техникалык эксперттен эң жакшы өткөн, эң негизги ушу эң биздин талапка жооп берген режимге деп коет. Биз патогенди микроб менен иштейбиз, вирус менен иштейбиз. Ошон үчүн режимдин талабына жооп берген эң жакшы лаборатория салынып атат. Ушул тапта Каракол шаарындагы жаңы курулган медициналык мекемелерди суу менен камсыздоо жана канализацияга туташтыруу маселелери дагы өз нугунда. Ал эми дарыгер вирусологдордун жетишсиздиги боюнча саламаттык сактоо министрлиги менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Кызматкерлердин жана медиктердин жетишсиздиги бизде көйгөй жаратып турат. Бирок бул маселени чечүү максатында азыр ушул Министерство здравоохранения, саламаттык сактоо министрлигине биз кат жолдоп ушунун тиешелүү кызматкерлер чечип берүүсүнө карап атабыз. Ал эми жергиликтүү бюджеттен биз түздөн түз буларга айлык акы берүүгө мыйзам жол бербейт экен. Бирок биз жардам катары жанагы премия, жөлөк пул ушундай кылып бергенге биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бирок айлык акысын дайыма чечиш үчүн ошо Министерство здравоохранения менен иш алып барып атабыз азыркы учурда. Курулуш жумуштары бүтөөр менен медициналык жабдууларды жана эмеректерди орнотуу, жайгаштыруу иштери башталат. Ошондо караколдуктар жаңы жылда бардык бөлмөлөрү тиешелүү жабдуулар менен жабдылган жаңы 2 медициналык мекемелүү болушат. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24, Ысык Көл облусу.